Кытайдан Дордойго түз келип түшкөн товарлардын дүң баасы кымбаттап кетти. Соодагерлер база төлөмдөрү эмнеге жогорулап кеткенин билбей калатыр. Мурда 1 килограмм кийим товар 1-1,5 доллар болсо, азыр ал 3 долларга чейин жеткен. Товарлар кымбаттаган жок, жолдун эле баасы кымбаттап, бизге товар ташыган фирмалар таможнядан кымбаттатып атат деп айтты. Бүгүн Дордойдо иштеген 500 жакын соодагер бажы кызматына жана базардын профсоюзуна даттанып, өздөрүнүн бир катар талаптарын койду. Бардыгы кыйналган үчүн келди. Бардыгына кыйын болуп баратат, соода жок. Налогту кымбат төлөйбүз эжеке. Баары бизге аябай действительно оор болуп атат. Бизге ушуну маселени чечип бересиздерби же жокпу? Бажы кызматынын жетекчиси бул маселе боюнча жумушчу топ түзүлүшү мүмкүн дейт. Мы начнем решать в рабочем порядке, создадим какую-то комиссию свою. Мы обязательно результаты работы вам доложимся. Кыргызстанда Кытай товарлары сатылбаган бир да жай жок. Дордойдо болсо 70% сатуучу Кытай товарлары менен соода кылат. Соода солгундаганына кошул ташыл болуп, бажы төлөмдөрүнүн өсүшү соодагерлердин нааразылыгын күчөттү. Биз кеч кандай эч ким нерсе деп айткан жок, тарифтерди көтөрүлгөнүн айткан жок. Биз Кытайлардан заказдарды берип алдык эски тариф менен. Товар бул жака келгенден кийин анан биз билдик, что тарифтер 1-3'тен 3 долларга чейин килограммына көтөрүлгөнүн. Бирок ошол эле учурда Казакстан союзда бар. А эмне үчүн ошол эле Казакстанда 2 доллар, а бизде 3 доллар? А основной биздин рынок Казакстан, Россия болуп атса, бизге бул аябай эле кыйынчылык жаратып атат. Борбор Азиядагы ири базар саналган Дордойдо 60 миңден ашык адам иштейт. Тигүүчүлөрдү Орусия, Казакстан, Тажикстан, Өзбекстандагы жана жергиликтүү ортомчуларды кошкондо ал 600 миң адамды жумуш менен камсыз кылат. Базардын профсоюзунун маалыматына караганда 40 миңден ашык соода түйүнү бар Дордойдон мамлекеттик казнага жылына 700 миллион сомдун тегерегинде каражат түшөт. Эми бажы тарифтери төмөндөбөсө базардын соодасы улам солгундап, кардар келбей калат деген коркунуч бар.